Орозо кармагандар сенин ырыңды күтүп жатат, доске. Ырдап бересиңби аларга? Макул ай. Оромо жеймин, манты жеймин, бирок ооз жабылган. Оромо жеймин, манты жеймин, бирок ооз жабылган. Мага баары бир, баары бир, анткени кечинде ифтар. Ооз ачам. Ай, базар жок, мен деле орозомун. Рахмат баарыңарга. Мен да орозомун, мен да. Орозо кармагандар молодец. Ооба. Мен да молодецмин. Орозоңор кабыл болсун. Ай, мен деле орозомун. Мен биринчи жолу кармадым бул жылы. Угутасыңарбы я? Ойготоз болдучу, чоң абдан сонун концерт кылдыңар орозошниктерге. Орозолору кабыл болуп калат, сон болуп. А, рахмат, байке. Точно. Ооз ачкан убакыт келип калыптыр, байке. Каяктан суу ичсе болот я? А, ифтардын убакыты болуп калыптыр го, тети жерде суу бар. Тети жерге барып суу ичип кел да, ооз ачып. Аха. Ай, сен абдан сонун бала экенсиң. Кежи Зукпу атың, э? Ооба, байке. Сонун ырдайт экенсиң, кыргызча озвучка алат экенсиң еще. Азаматсың. Кызыңды дагы орозо карматтырып койдуңбу, э? Ай, молодец. Ал биринчи жолу кармап атат бул жылы. Жаман кыйналып атат, чын айтса. Ай, болду, жаным, бизге да калтырып койчу, пожалуйста. Аш болсун ой. Мен бир эле гана жолу сурайм. Ким самсы жеп жатат? А мага баары бир, дос, сен кимсиң, я? А мага баары бир эмес. Мага да самсы бергилечи. Мен орозо кармап жатсам, бирөөңөр азгыртып самсы жеп атасыңар, сасытып коюп. Макул, дос, кое тур, сен эмне, орозосуңбу, я? Канча күндөн бери орозо кармап жатасың сен, я? Сен эмне, мени тупой деп ойлоп атасыңбы? Уже бир жыл болоюн деп калды кармаганыма орозо. Көкме. Өзүң көкмесиң. Орозону 30 күн эле кармайт инопланетянин десе. Биринчи жолу орозо кармаганда. Алло. Эмне болду, жаным, эмне чалып атасың? Жаным, абдан жаман нерсе болуп жатат мен менен. Кандайча? Эмне болду, я? А? Жумуштагы коллегалар менден башка эч ким кармабай коюптур орозо. И обед болду азыр, и алар оромо жеп жатышат азыр жыргап коюп, понимаешь? А мен жей албайм, потому что орозо. Жесе жеберсин да, ё-моё. А сен кечинде жейсиң ифтар болгондо, понимаешь? Но мен тоже сейчас хочу оромо, понимаешь? Эгер кечке чейин чыдасаң, жаным, торт алып берем. Куликовский торттонбу же арзаныраактанбы, а? Каалаганыңды. Анда куликовский буду. Ладно, давай, чыдагын, мен деле жүрөм го өлбөй. А мен өлүп баратам уже, понимаешь? Жаным. Курсак ачкан, ашказан пустой. Так, ооз ачканга бир минут калды. Анда эмесе. Ами. Э, кое тур. Дуа айткандан кийин жейбиз, жаным, кое тур. Биринчи жолу кармап атып, э, орозо. Мен да ушундай болгом. Ооба, биринчи жолу. Азыр кое тур, дуа айткандан кийин жейбиз. Орозобуз кабыл болсун. Болдубу? Орозобуз кабыл болсун. Отур эми, мобу чырактарды алып коеюн. Булар таттуу эмес. Болдубу? Всё, алып кой. Энеңди гана. Хамеда орозо, хамеда орозо, Аш болсун, жаным. Шашпай жечи ай. хамеда орозо. Это ограбление, гони бабки быстро. Ай, чёрт. Энеңди урайын, баласы, башыңды жулайынбы? Как ты смел во время священного месяца Рамазан красть у простых людей и думал, что окажешься безнаказанным? Ты даже хуже, чем узбек-киллер в PUBG, который лежит в траве и убивает всех незаметно, как крыса. Ты тоже такой, да? Я не умею играть в PUBG. А нам пофиг, понял? Если мы еще раз увидим, что ты делаешь плохое людям, мы сделаем из тебя бешбармак, и ты превратишься в какашку, болтающуюся в унитазе. Да кто ты такой, блин, черт возьми? Есть орозошники. Эдди, что это было? Вот ооз ачкансызда. Уже можно хавать. Орозоңуз кабыл болсун. Саламатсыздар, достор, кандайсыңар? Баарыңыздарды куттуктайм. Орозо айы менен жана орозоңуздар кабыл болсун. Бул видео тамаша катары жасалган жана орозону популярдуу кылып жана көп элдер орозону билиш үчүн жана коркпош үчүн, элдер менен жакын кылыш үчүн жасалган. Анда эмесе, чоң сураныч, билесиңер, видео жакса, жакпаса, чоң сураныч, комментарий жазып коюңуздар, лайктан басып. Жана менин эң любимый подписчиктериме, комментарий жазгандарга чоң ысык салам. Анда эмесе, көрүшкөнгө чейин.